биринчилерден болуп кыргыз мушкери Келдибек уулу Алмаз кирди. Алмаз 77 килограмм, бой 1,80 м, жашы 24. Буга чейин эркин күрөш жана самбо менен машыгып жүргөн. Машыктыруучусу Акунов Чыңгыз. Ал эми кызыл бурчтагы Өзбекстандан келген мушкер мейманыбыз 77 килограмм салмакта, бой 1,83 м, жашы 22. Өзбекстан Республикасында эрежесиз эр уруш боюнча чемпион Мардыев Фахреддин машыктырат. Ошентип мелдеш башталды. Эки оңордун жакшы эле ата эне тарбиялап өстүргөндөр, ушул күнгө жеткиргендир, эки оңордо эл милдетин аткарган эр азаматтар дегендир, эки оңордун тең намысыңар бардыр, эмесе кармашта көрсөткүл өзүңөрдү. Азыр аңдышууда алгачкы биринин сырын ыкмаларын билүү чараларында чалгын деп коет муну разведка ошондойду жүргүзүүдө экөөдөн эмне болор экен аңдып турабыз. Өзбек балбаны нокаутка тээп койду окшойт. Болду болду болду, катуу тээп койду. Болду болду. Ошентип оюндун биринчи эле бөлүгүндө, биринчи эле минуталарында айланып келип тебүү ыкмасы менен нокаут кылды биздин кыргыз жигити Келдибек уулу Алмазды. Ошентип жеңишке Усманов Усманжон жетишти. Бай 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 бай, бул шумдук мелдеш болду. Биз эмдигилерин чыкыра берели, ушунчалык тез бүтүп калды бул мелдеш. Азыр рефери колун көтөрүш үчүн Өзбек балбанынын атын айтып коеюн. Ошентип бүгүнкү 15-чи жуптунун ичинде 77 килограмм салмакта Усманов Усманжон Өзбекстан жеңишке жетишти. Кийинки 16-чи жуптар